Туғандар Арча Бешиктен дагы бир сиздерге сатыла турган 2 кабаттуу үйдү көрсөтмөкчүбүз. 4 сотук жер аянтында жайгашкан, ички сырткы ремонттору толук түрдө бүткөн. Эмеректериңиздерди, кийим-кечеңиздерди, килем төшөктөрүңүздөрдү алып келип эле жашасаңыздар болот. Дарегин тагыраак айта турган болсок, ушул өйдө тарабы Күйүкова көчөсү, күнбатыш тараптан Чортейкова көчөсү менен кесилишет, күнчыгыш тараптан Шералиев көчөсү менен кесилишет. Келесиздер дагы ушул Аккайын көчөсү 19-дарекке келесиздер. Ушул көчө менен бул тарабы Ылдыйга Акунбаева көчөсүнө түшсөңүздөр дагы болот. Көчөлөрү кенен, интернет кабелдер бардыгы тартылган, жарыктандыруулар бардыгы көчөгө орнотулган, баасы $320,000 сүйлөшүү жолдору бар тугандар. Эс номер экранда турат, түз эле байланышсаңыздар болот. Лайктан басып, жакшы ой пикириңиздерди калтырып туруңуздар, биз сиздерге бир четинен тааныштырып берели. Көрдүңүздөр, көчө тарабы ушундай бийик болуп тосулуп, жетки травертин менен кооздолгон, киребериш жайына ушундай раздвижной вороталары, калиткалары орнотулган тугандар. Киребериш жайы ушундай навес болгон, асты 5 таш брусчаткасы басылган, бул жерге бир 3 унааны кенен токтотсоңуздар болот экен. Бул жак тарабы болсо ушул жашылдандыруу аянтчасы, бул жагына дагы арчаларды отургузуп койсоңуздар өтө сонун. Те бурчта сырт ажатканасы дагы жайгашкан, центральный таза суу дагы ушул жерден чыккан тугандар. Бардык коммуникациялар центральный, газ, канализация, суу, свет бардыгы бар тугандар. Көрдүңүздөр, ушул менин артымда турган бышкан кирпичтен тургузулган 2 кабаттуу үй. Көрдүңүздөр, фундаменттери бийик, сырт болсо ушундай термопанель менен сырткы фасады жасалган тугандар. Киребериш жайы дагы ушундай тепкичтери кафель басылган, асты чакан болгон, ушундай навес болгон. Анан үйүнүн бул жак жан тарабынан дагы 1,5 метрдей аралык калтырган. Бул тараптан сырткы ашканага барсаңыздар дагы болот. Азыр бир катар сиздерге көрсөтөбүз тугандар. Жүрүңүздөр, толук түрдө ремонту бүткөн, мебелдериңиздерди, ашкана эмеректерин, кийим-кечеңиздерди алып келип эле жашасаңыздар болот. Киребериш жай, бут чечме жайы, бул жагына жанагы гардеробный шкафтарды орноткондо кенен местасы бар. Андан бери келсеңиздер, бул жак жагы болсо кенен болгон холл. Бул жагына ТВ зонасы, анан бул тараптан чоң конок бөлмө, зал бөлмөсүнө кирсеңиздер болот. Бул тарапта 1-чи кабаттын жуунуучу бөлмөсү, анан туш тараптан 2-чи кабатка чыккан лестницасы, анан бул жагында ашкана бөлмөсү бар. Четинен көрсөтөлү. Бул жер кенен болгон холл, көрдүңүздөр. Чоң панорамный терезеси коюлган, үйдүн жалпысынан потолоктору бийик, 1-чи кабат, 2-чи кабат, 100%га водяной теплый пол бар тугандар. Андан бери келсеңиздер, бул жак жагы мынакей. Кенен болгон зал бөлмөсү. Бул тараптан ТВ зонасы, стеналарга дагы жарыктандыруулар орнотулган, айлана четине бардык ушул кичи лампалар отургузулган. Күнбатыш тарабынан ушундай эркер болгондугу үчүн бул жагында 3 терезеси бар экен тугандар. Көрдүңүздөр, өтө сонун, полдор бардыгы ламинат полдон. Анан бул жак тарабы болсо ашкана бөлмөсү. Мынакей. Ашкана бөлмөсүнүн полдору бардыгы 100%га ушундай кафель басылган. Бул жагында фартуктары дагы бардыгы жармаштырылган, электр чубалгылары, турба түтүкчөлөрү бардыгы калтырылган. Бул жерге ашкана эмеректерин эле орнотосуздар болду. Бул тарапта болсо ТВ зонасы дагы бар экен. Сырттагы ашканага бул тараптан чыксаңыздар дагы болот. Мына келиңиздер. Мынакей, бул тараптан чыгасыздар. Газ котел да ушул жерге орнотулган, көрдүңүздөр. Анан бул тараптан болсо сыртка очокторго чыксаңыздар болот. Мынакей. Бул жагында очоктору дагы бар. Жанагы коноктор келгенде аш койду ушул жерде союп бышырсаңыздар деле болот. Анан бул жак жагы болсо кладовка да. Кладовка бөлмөсү. Анан бул тарапта ушул газ котел дагы ушул жерде, үчөчүгү дагы ушул жерде орнотулган. Котел дедим го. Котел бул тарабында тугандар. Жүрүңүздөр, андан ары тааныштырып баштайын. Өтө сонун экен. 4 сотук жер аянтына сонун планировкада түшкөн үй экен тугандар. Бул жагында жуунуучу бөлмөсүн бир катар көрүп коюңуздар. Мынакей, аябай кенен экен жуунуучу бөлмөсү. 100%га кафелдер басылган. Бул жагында дагы турба түтүкчөлөрү бардыгы стиральный машинкага, унитазга, раковинага бардыгы калтырылган тугандар. Алсаңыздар, алып келип орнотуп эле ушул жерде жашоону баштасаңыздар болот. Бул жак жагы 2-чи кабатка чыккан лестницасы дагы ушундай жыгаштан. Анан 1-чи кабат менен 2-чи кабаттын ортосу плита перекрытие менен жабылган тугандар. 2-чи этажга чыкканда дагы бул жер эми холл болуп калат экен. Бул тараптан терезеси коюлган, ушул бөлмөдөн сиздерге көрсөтүп баштайлы. Бул 2-чи кабаттагы жалпы жуунуучу бөлмө тугандар. Турба түтүкчөлөрү бардыгы калтырылган. Алып келип орнотуп эле жашоону баштасаңыздар болот. Андан бери бул жак жагы бир дагы спальный бөлмөсү да. Бул тараптан ТВ зонасы,
бардық көзгө жагымдуу болгон заманбап обойлор жармаштырылган туугандар. Потолоктору бийик, кичи лампалар орнотулган, бир заманбап люстралар эле орнотуп койсоңуздар болду туугандар. Мынакей, бул жак жагы балкон болуп калат экен. Сон асты кафел болгон, айлана чети ушундай темир менен кооздолуп тосулган. Үйүнүн астын көрүнүшү туугандар. Көрдүңүздөр, өтө сонун. Ар бирибизге ушундай үй насип кылсын, амин деп жазып кетиңиздер комментарийга. Андан бери келе турган болсок туугандар, бул жагында болсо ушундай чакан болгон гардеробный бөлмөсү дагы бар. Көрдүңүздөр, кийим кечени ушул жака орнотсоңуздар болот. Жанагы кийимдерди бүктөп туруп тизип кое турган ошол гардеробный шкафтарын орнотуп койсоңуздар сонун болот экен. Андан бери бул жак жагы детский бөлмө болуп калат экен. Бул тарап болсо ТВ зонасы, көрдүңүздөр, бардык интернет электр точкалары бардык ушундай болуп тартылып коюлган. Потолоктору бийик, ортосу натяжной потолок болуп, айлана четине ушундай жараштуу болгон кичи лампалар дагы коюлган туугандар. Андан бери бул жак жагы болсо мастер спальня экен туугандар. Күнбатыш тарабынан 3 терезе коюлган, эркер болгондугу үчүн. Көрдүңүздөр, потолоктору бийик, обойлору бардыгы заманбап жараштуу обойлор жармаштырылган. Бул тарабынан ТВ зонасы дагы бар. Анан ушул бөлмөнүн өзүнчө бул жакта жуунуучу бөлмөсү. Мынакей. Көрдүңүздөр, бардык турба түтүкчөлөрү калтырылган, вытяжкалар бар туугандар, анан 100% кафел толук түрдө басылган. Ушул туугандар, Арча Бешиктен Аккайын көчөсү 19-даректе 4 сотук жер аянтында өтө сонун планировкада түшкөн үй шашылыш түрдө $320 000 кеми бар деп сатууга чыкты туугандар. Эсин номерин экранга калтырып койдук, түз эле байланышсаңыздар болот. Жакшы жери мектеп, бала бакчага жакын, анан коммуникациялары бардыгы центральный. Газ, канализация, суу, свет бардыгы бар туугандар.